Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы, туугандар! Ушул таза швицтер чыгып жатат, көрүңүздөр назар салып. Болгону эки баш, биринчи тууттар мынакей. Ушундайлардан издеген бир туугандар чалып, байланышып алып калсаңыздар болот. Адрес боюнча, маалымат боюнча бүт берет ээси, толук бааларын айтат. Назар салып көрүп туруңуздар. Мына, буюрса, тууюндап калыптыр, көрүңүздөр. Мына ушундай болгон таза өзүбүздүн швицтерден издегендер болсо, чалыңыздар. Мына желиндерин дагы көрүңүздөр, биринчи туут дейт ээси. Номерлери экранда, чалыңыздар. 19-март 2026-жыл. Мынакей, желин баштарын көрүңүздөр, кунаажындын туруштарын караңыздар, туугандар. Бүт маалыматын берет. Анда эмесе видеого лайк басып көрүңүздөр, башка бир туугандар дагы көрсүн. Андан кийин мынакей, ушул дагы сатылат. Экөөнү бир алсаңыздар дагы болот. Эгерде экөөнү алам десеңиздер, сүйлөшүңүздөр, доставкаларын уюштуруп берет. Баалашып, соодалашып, соодада береке бар. Мынакей, ушундай уйлар сатууга чыкты. Ассаламу алейкум! Назар салып, жакшылап биз менен болуп тургула, баардыгын айтып берейин. Азыр Ысык Ата районунда, Сынташ айылында мыкты эки чистокровный швиц чыгып атат, биринчи тууттар. Биринчи кунажын ушул биринчи туут экен. Мына туйун деп турат. Буюрса, бою 1,34, 1,35. Желиндерин, запаскаларын карагылачы. Желин чоюп, уже мына туйун деп атат. Мынакей, жоош желин конкретно чойгон уже. Биринчи туут. Кимдер издеген болсо, чистокровный швиц, жигиттер, шептер, мырзалар, жеңелер дегендей, биринчи туут мынакей. Бою 1,34, 1,35. Адреси Ысык Ата району, Сынташ айылы. Баасын 285 000 деп атам. 0703 259 47 номерине кайрыла берсең. 0703 259 47 номери. Мынакей, чистокровный швицтер, биринчи туут кунажындар, биринчи туут. Андан кийинки ушул швиц кунажын мынакей. Бул болсо апрелдин ичи тууп калат буюрса. Бул да биринчи туут швиц. Мунун да бою 1,34, 1,35. Мынакей, желин чоюп атат уже акырындан. Мынакей, запаскаларын карагылачы, биринчи туутка тим эле мыкты. 1,34, 1,35 бою. Экөөнүн карагылачы, турган айманчоктой болуп. Ким малдыкка алам десе, мынакей, мыкты вариант силерге, урматтуу шептер, көргүлөчү. Ушул эки мыкты вариантты малдыкка тим эле сонун варианттар. Мунун да баасы 285 000 деп атам. Адрести дагы бир жолу кайталап кетейин: Ысык Ата району, Сынташ айылы. 0703 259 47 номерине чала бересиңер. Мынакей, монусу уже апрелдин ичи туйт, аркынушу мына туйун деп атат. Экөө тең биринчи туут. Шептер, жеңелериме алып берип койсоңор, күнүгө ысык чайыңды тим эле сонун кылып даярдап берип турат дегендей. Бар болгула, ушул эки мыкты вариантты малдыкка алып калгыла. 0703 259 47 номери. Чистокровный швицтер. Ысык Ата району, Сынташ айылы. Бар болгула, шептер, чала бергиле, любой время жооп беребиз, доставкаларын уюштуруп беребиз.